Кыргыз тили — кылымдарды баскан тил, кыргыз тили — көркөм дүйнө, дастан тил. Кыргыз тили — бабам Манас жашаган мезгилдеги зор тарыхты каткан тил. Эне тилди Эчен акын ырдады, эргип көпкө ырларынын ыргагы. Эне тилди Эчен акын мактады, мактоо менен эне сүтүн актады. Достор, келгиле, туура сүйлөйбүз! Эне тил, эне тилин билбеген иси жогун аныктайт, эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт. Шайлообек Дүйшеев. Эне тилин унуткандар. Чырмалышкан иштин да чатышы бар, чындыктын да чыгышы батышы бар. Чытырмандын кудайы пилел эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын дагы баштаган башаты бар, саяпкердин сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенедей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиң мага кыйшактап бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага тамекиңдин түтүнүн үйлөп туруп, кыргызмын дейсиң мага кыргызча араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргызды жыдыткандар, кылым кезген тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшактап калпак кийип, каада салтын калкынын унуткандар. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот дил, уулуң дагы, кызың дагы жоголот, бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасың колу бутсуз 10 жылга тоголок бер. Ысыгыңа, сууңа тоңбогондор, ыйманын жеп, ырыңды кордогондор. Кыргыз эмес кыргызды төрткө бөлүп, кыңтыңдашып түлкүдөй жойлогондор. Бөрк ал десе башыңдан кан алышкан, бөнөдөдөй бөжөңдөп жан багышкан, эне тилин унутуп мансап үчүн, эх, канчалар маңкуртка айланышкан. Чыргагандын баары эле турмуш эмес, жылт эткендин баары эле жылдыз эмес. Билебиз деп төштөрүн каккан менен, билбегендер өз тилин кыргыз эмес. Калдайгандын баары эле канат эмес, кабыландын баары эле Манас эмес. Калкын чанган, калкынын тилин чанган хан болсо да кыргыздын баласы эмес. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот тил, тукумуң да, тууруң да жоголот, бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасың колу бутсуз 10 жылга тоголок.